Алар уялышты окшойт. Гүлүү Баймуратова беш балалуу жалгыз бой эне. Жолдошу 4 жыл мурда оорудан улам кайтыш болгон. Буга чейин жолдошунун бир тууган агасынын үйүндө баш калкалап келген үй бүлө эми минтип заманбап үч бөлмөлүү турак жайга ээ болуп отурат. Бир туугандарым, кайын журттарым анан эме колдоп, көмөктөп, ошону менен жашап жүргөнмүн. Эми кудайга шүгүр, ушул үй ушу 20 жылдыктардын эмеси менен бүттү. Ошо бизге эң керектүү муктаж ошо үй муктаж болчук биз үйгө. Калганы кудайга шүгүр эле, кудайым берип атат. Ошо 83-жылкыларга рахмат, ушу балдарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ушу балдарды кудайым колдосун. Ушу балдарга эмне деп сүйлөшмөйм, билбей атам. Ушунчалык ыраазымын мен үй салып бергенине. Мындай үйдү мындай бүтөт деп ойлогон эмесмин мен. Ыйлабай, рахмат. Ушу үйдү курган балдарга дагы рахмат, силерге дагы рахмат. Балдарым кечире албадым. Ыйлабай. Кубанычтан көзүнө жаш алган бул аял Гүлүү Баймуратованын кайненеси. Ал уулу каза болгондон тарта неберелеринин тагдырына тынчсызданып, турак жай маселеси жүрөгүн өйүтүп келгенин айтат. Айта көрбөгүн, балам. Ал үчүн мен ойлонуп жүрүп, ада болуп бүттү, качан буларды үйлүү жайлуу кылат экен деп. Балам дагы оңоруп, дарт тартпады. Балам үчүнчү балам болчу, эгиздин шериги болчу. 43кө чыкты. Укасы, шериги кичинесинде чарчап калган болчу. 1-Май айылындагы жаңы конушка курулган бул үйдү аталган айылдын 1983-жылкы жигиттери куруп берди. Алар 2020-жылы мектепти аяктаганда 20 жыл толгонун белгилемек. Бирок достор кеңешип, оюн зоокторго сарпталчу каражатты турак жайга муктаж үй бүлөгө жумшоону туура көрүшкөн. Чыгымдын дагы алдын алуу максатында ушундай нерсе уюштуруп, пайгамбарыбыз айткандай, жетимдин башын сылаган кыяматта мен менен чогуу болот, мен менен ушундай жакын болот деп пайгамбарыбыз өзү көрсөтүп кеткен. Биз ошонун негизинде, иншалла, 83-жылкылар баардыгыбыз биригип, андан көрө талаага чачкандан көрө, акчабызды топтоп талаага чачкандан көрө, ушундай жакшы иш кылып койсок, ийгиликтүү иш кылып кое турган болсок, бул бизден кийинкилерге дагы үлгү болуп калат деген максатта ушул ишти, иншалла, жүзөгө ашырып отурабыз. Үйдүн курулушу 7 айга созулуп, 500 000 сомдой акча сарпталган. Мында үйдөн сырткары суу куюучу кудук, ажаткана сыяктуу зарыл болгон курулуштар да ишке ашырылган. Биз ушул Кеңеш айыл өкмөтүнө караштуу 1-Май айылында номер 14 1-Май мектебинде үч класс бүткөнбүз: А класс, Б класс, В класс. Үч класстан бириккенде 46 бала бүткөнбүз. Баарыбыз мүмкүнчүлүгүнө карап берди ар бир бала. Бир балабыз фундаментин берди, бир балабыз башка нерсесин, айнегин салып берди. Калгандарыбыз топтолуп, ушул үйгө биздин агабыз өтүп кеткен, айылдык бир тургунубуз, ошонун беш баласы калган. Ошо беш баласына ушул үйдү белек кылып отурабыз. 1-Май айылында бир нече жылдан бери мектепти аяктаганына 10 жыл, 20 жыл толгонун шан шөкөт менен белгилөө токтотулуп, ага сарпталчу каражат социалдык маселелерде муктаж үй бүлөлөрдүн көйгөйүн чечүүгө жумшалууда. Маселен, быйыл да 20 жылдыгын белгилөө алдында турган 1984-жылы туулган биринчи майлыктар өздөрүнүн досуна турак жай куруп берүүнү максат кылышкан. Ошо эндиги жылы 84-жылкы балдар Кенжебайдын баласына фундаментин куюп коюптур. Бул дагы мына андан кийин 80, ушинтип кете бергенге биз бул өзү Жакып өтө жакшы маселе деп айтабыз да. Кабылбек Өчкөнбай уулу, Тынчбек Тоолдаев, Жалал Абад облусу.